Жогорку сотто аксакалдар сотторунун ишин жакшыртуу боюнча атайын тегерек стол болуп өттү. Жолугушууга Жогорку соттун төрайымынын орун басары Нургүл Асанова, Бишкек шаардык сотунун, 1-май райондук сотунун жана Свердлов райондук сотунун судьялары менен Бишкек шаардык мэриясынын өкүлдөрү, райондук акимчиликтердин аппарат жетекчилери жана Бишкек шаарындагы аксакалдар сотторунун төрагалары катышты. Иш-чарада аксакалдар сотторуна усулдук жардамдарды көрсөтүү жана окутуу боюнча талкуу жүрдү. Жогорку соттун төрайымынын орун басары Нургүл Асанова аксакалдар соттору менен макулдашуунун негизинде аксакалдар сотторунун мүчөлөрүн сот адилеттигинин жогорку мектебинде окутуу боюнча сунушун айтты. Жыйындын жүрүшүндө аксакалдар сотторунун иштерин жакшыртуу, алардын иштөөсүнө шарттарды түзүп берүү боюнча сунуш пикирлер айтылды. Экинчи жардамды биз жактан жанагы айтып кеттим, билим менен алмашуу боюнча жардам берсек ага да макулбуз. Үчүнчү жак боюнча жарандарды массалык маалымат каражаттары аркылуу кандай жарандарга жеткирсек деген маалымат ой болуп атат да, ошону кандай кылсак деп. Мынакей бир жагын силер айтып кеттиңер, сунуштадыңар. Ушундай кылсак жакшы болот го деп ойлойбуз. Кыргыз элинде байыркы мезгилден бери эле аксакалдар соттор иштеп, эл ичиндеги ар кандай талаш тартыш маселелерди чечип келишкен. Аксакалдар сотторуна кадыр барктуу, абройлуу карыялар тандалышкан. Аксакалдар соту бөлөк элде жок. Кыргыз элинен башка биздин адамгерчилик деген бөлөк элде жок. Ушул себептен биздин атадан балага келаткан, ата чечип келаткан оокатты дөңдө отуруп алып, кайсы любой жерге отуруп алып, аксакалдар кеңешип туруп, бардык вопросторду ошол айыл жерге, ошол чөлкөмдөгү вопросторду чечип келген. Бүгүнкү күндө дагы аксакалдар сотторунун коомдогу орду чоң. Алар жарандардын ортосундагы майда чыр чатактарды сотторго жеткирбей эле чечип келишет. Аксакалдар соту сот эле ишти менен алектенбей, алдын алуу, профилактика иштерин алып барабыз. Мектептерге, бала бакчаларга жана аймактык милициянын бөлүгү бар, ошолор менен чогуу иш алып барабыз. Алдын алуу жөнүндө, профилактика жөнүндө жана өзүбүздүн маптын алып барып аткан коомдук иштерин колдоо көрсөтүп, аларга жардам. Эң эле негизги максатыбыз элдин ынтымагын бекитүү, элдин арасындагы болгон талаш тартыштарды чечип берүү, сөзсүз эле соттоп салбай эле эки тарапты жараштыруу боюнча иштерди алып барып атабыз. Аксакалдар соттору мамлекеттик органдар менен тыгыз кызматташтыкта иштешет. Алардын эл ичиндеги көйгөйлөрдү чечүүдө мыйзамдарды туура колдонуусу боюнча соттор тарабынан усулдук жардамдар көрсөтүлүп турат. Биз эл менен тыгыз байланышта болуш үчүн коомдук уюмдардын катмарына терең киришибиз керек. Мектеп менен планыбыз бирге, женсовет менен планыбыз бирге, квартальныйлар менен, эмтуулар менен пландарыбыз бар. Ушул бир эле пландын негизинде бардыгыбыз иштеп аткандыктан, ошо бир планды байланышып кандай кылып атасың? Мисалы бир кыз ала качуу, аялдарга болгон зордук, зомбулук дегенди окуучулар арасында кандай түшүндүрүп атасың? Кандай картинкаларың бар, эмне кылып атасың, эмне кылабыз, кандай өткөзөбүз деп маслихат кылып алып, ошол күнү сөзсүз катышсаң, ошо окуучу да сен аксакалдын сотунун төрайым экениң билип калат, эл да билип калат, ата-энелер да катышат. Ошондой эле мугалимдер күнү болуп калат. Ушундай кылып эле тыгыз байланышта бири-бири менен жетелешип иштесе эле иш жүрө берет. Аксакалдар соттору жаңы колдонууга кирген кодекстерде аларга тийиштүү укуктар жоюлуп кеткенин айтышып, учурда мыйзамдарга толуктоолорду киргизүү боюнча атайын комиссия түзүлүп, иштер жүрүп жатканын билдиришти. Бүгүнкү күндө жаңы кодекстер, биз аксакалдар соту жөнүндөгү мыйзамдарыбыз бузуулар кодексине кирбей калганына байланыштуу вице-премьер-министрге чейин, министерство иш-чарчыга чейин жүгүрүп жүрүп, ошол өчө жакындан бери ГАМСУМО деген организацияда ушул независимый эксперттер чогулуп, азыр аксакалдар сотун жаңыдан карап, толуктоолорду киргизүү боюнча ушул өкмөттүн чечими менен ушул жумуштарды иштеп келебиз. Иш-чаранын соңунда аксакалдар сотторунун ишин жакшыртуу үчүн аймактык соттор менен катар эле жергиликтүү бийлик органдары менен дагы тыгыз кызматташуу макулдашылды. Мындан тышкары Бишкек шаарынын ар кайсы райондорундагы аксакалдар соттору дагы коомдогу көйгөйлүү маселелерди чечүүдө биргелешип иш алып барууну убадалашты.